Мынакей, достор, бул жерде канча, төрт баш тай турат. Булар эркек ургачыбы же аралашпы? Ургачылар. Төртөө. Төртөө тең ургач экен, достор. Булар кайсыл айда туулган примерно? Бар, майда туулган. Майда, былтыр майда туулган, достор. Мынакей, пулдары канчадан, аба, акчасы? Бары 45 сом. 45 000 сомдон, тегиз. А баардыгынын жашы дагы, бойлору дагы тең экен, акчасы дагы тең экен. 45 000 сомдон кеми бар дейт. Каяктан келди булар, аба? Булар Оштук эле. Оштук эле дейт. 1,5 сатылдыбы будан сырткары? Жок, азыр келди. Сурап атышабы? Көрүп атышат. Көрүп атышат. Канча берип атышат, аба? Мен бере элек. 45 000 сомдон дейт, достор. Мынакей, ургачы. Мынакей, достор. Ассалам алейкум, таксыр. Бул бээ окшойт, а? Канчаны тууган? Экөөнү тууган. Ичиндеги үчүнчүсүбү? Бооз бээ экен. Качан туйт примерно? Жакынкы боозбу, а? Мынакей, достор. Саамал ичем десеңиздер, алсаңыздар болот. Туйун деп калыптыр. Баасы канча деп атасыз, аба? 90 000 сом дейт. Каерден келдиңиз? Ноокаттан келиптир. 90 000 сом дейт мына. Бооз бээни 90 000 сом дейт. Бул тайдын ээси ким экен? Сизби, аба? Жашы кандай мунун? Калтатай. Калта тай экен, достор. Породабы? Жөнөкөй эле карабайыр, э? Пул канча, аба? Баасы 65 000 сом дейт, достор, мынакей. Калта тай экен. Бою бийик экен, достор. Меники 1,70, менден бир аз пасыраак экен. 1,50дөн өйдө да бир болсо. 1,55, 1,60 чыккыдай бул. Базар канча берди, аба? 55 бериптир базар. Мынакей. Бул тай кимден, аба? Ээсин билбейсизби? Иә. Ээси болсо сурайт элек. Ушул тайды сурап көрөлү. Ассалам алейкум, аба, кандайсыз? Бул эркек кулун окшойт, а? Акчасы канча деп атасыз? 45 000 кеми бар. Мынакей, достор, 45 000 сом кеми бар дейт ушуна. Кайсыл айда туулган бул? Былтыр. Билбейм, кайсыл айда туулган. Жазда, жайда туулган да? Мынакей, достор. Мына ушул тайды сурап көрөлү. Ассалам алейкум. Бул тай эркек неме, ургачыбы? Кулун же эркекпи? Эркек кулун экен. Баасын канча деп атасыз, аба? 70. Баасы 40 миң. 40 000 сом дейт мына. 40 000 сом дейт. Сурадыбы, базар канчага чыгарды? 35. 35 сураптыр базар. Кайсыдан? Учкун медиа. Мунун жашы канча, аба? Полторашка. Полторашка. Полторашка экен, 1,5 жашар. Мынакей. Акчасы канча деп атасыз, аба? 70 000 сом. 70 000 сом дейт. Базар канча берди? 60? Азыр бере албайм. Азыракта 60 миңге сураптыр. Мынакей, достор, бул жерде эки эркек кулун турат. Мынау сарысын канча деп атасыз, аба? 45 000 сом. Наркы каранычы? Үчөө бирдей. Не дейсиз? 40, 40. Бул 40пы? Мынау 45. Экөө тең эркек, а? Экөө тең эркек экен. Базар канча берди, аба? Мына багында. Канча берип атасыз, аба? Баа болуп атат, достор. Мынакей. Канча сурап атасыз ага? Экөөнө 103? Үчөөнө. Үчүнчүсү кайсы? О, кара. А, үчөөнө 103 000 сурап атат экен, мына үчүнчүсү экен. Мынакей, достор, ат базарда бүгүн мурдагыдан ат аз. Учкун Медиа. Кар жааган үчүнбү, айтор жол музбу, негедир бүгүн ат базарда ат аз, ушунча эле ат келиптир. Же дагы келеби аба? Аз го бүгүн. Че-то бу чейин келиш керек эле, э? Аз, аз. Аз экен, достор, мынакей. Көпчүлүгү кулун тайлар. Бээ, мындай чоң ат көргөн жокмун бул жерден. Ушуну менен, достор, бүгүнкү көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз. Баарыңыздар видео жакса лайк басып, комментарий калтырып, биздин каналга жазылып, коңгуроочону басканды унутпаңыздар. Биз 6-күнү, келе айткан суббота күнү Ноокатка же Алайга барып, ошол жактын мал базарынан сиздерге чагылдырып көрсөтөбүз. Ассаламу алейкум. Бул баягы дробилкабы? Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Мынакей, достор, Учкун мал базарына барган дробилка Жапалакка дагы келиптир. Дагы мындай бир үстүртөн маалымат катары айтып өтөлү. Булар кубаттуулугу канча экөө? Экөө бирдейби? Канча? 3,5 миң оборот, 7,5 киловатт. 7,5 киловатт, 3,5 миң оборот экен минутасына. Пулучу аба? Бул 18 миң деп атабыз эми. 18 миңден. Достор, буну биринчи ирет көрүп аткан болсоңуздар, мындай маалымат берип өтөлү. Бул мындайча айтканда үйдөгү чакан тегирмен. Буну алгандан кийин тегирменге барып, дан өсүмдүктөрүн тарткандын, жем кылгандын кереги жок. Бул жерден баштай жүгөрү салынат. Ал эми бул жерден укаланган жүгөрү, арпа салынат. Муну алып койсо, алыңыз эле. Муну алып койсо, чөп, пая, пресстерди майдалап, күкүм кылып чыгарат. Бул жерде өзүңүздөр билгендей эки неме бар. Мына бул мисалы майда дан өсүмдүктөрүн жем чыгарганда, жүгөрү, арпа чыгарганда муну салып коет, э? Ооба. Мына оозуна салып катып коет. Жана бул жактан ошол майдаланган жүгөрүлөр чыгат. Бул жерге кап менен толтурат, а, капка. Ооба. Капты кийдирип коет, жем чыгарат. Аха. Ал эми чөптү, паяны тартканда кайсыны коет? Койбойт эч нерсе. Ачык Чөп эле болот. паяла, чөп паяла кийин мону коет. Ушуну коет экен. Ушуну Чөп коет. паяга ушуну катырып коет экен. Катырып туруп, чөптү, прессти салганда бул жактан майдаланып чыгарылат. Мынакей, достор, номериңизди бир айтып коюңузчу, жазып алыңыздар, достор. Ооба, 0559. 559 менен. 04. 04. 12. 12. 18. 18. Дагы бир номер бар. 0555. 555 менен. 64. 64. 75. 75. 91. 91. Мына ушул номерге байланышып, WhatsApp дагы бар, а? Ушу номер WhatsApp'та бар. Аха. Номерди айттык, достор, жазып алыңыздар. Мен комментарийге, описанияга дагы жазып коем. Жакса, Коммунист айылы, бирөөсү Суратташ айылы. Эки жерде бар. Ооба. Бири каердесиз? Коммунист айылында. Коммунизм? Ооба, Кермето жакка кире беришти. Кермете, Оштогу Кермото жакта кире бериште Коммунист деген айыл, а? Бирөөсү Суратташ айылында. Бирөөсү Сүрөт Таш айылы, баягы Кызыл Кыштак айыл өкмөтүнө караштуу Сүрөт Таш айылы, мына Ош шаарына жакын жайгашкан, достор. Чалып байланышып, адресин тактап барып, үйүнөн алсаңыздар болот. Ал эми сиз кайсыл жерлерге алып сатасыз мисалы? Учкун базарга алып барабыз. Учкун мал базарына, Өзгөнгө алып барабыз. Өзгөн мал базарына, Ошол жерге алып келебиз. Жапалак мал базарына. Жапалак мал базарына. Ушул мал базарларга, дыйкан базарларга алып барып сатат, достор. Номерин айттык, жазып алыңыздар. Мен дагы жазып коем. Жакса байланышып, баалашып алыңыздар. Биз ушун менен бүгүнкү Жапалак мал базарына болгон көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз. Бүгүн 25 февраль 2021 жыл болду. Суббота күнү Ноокатка же Алайга барабыз. Ошол жактан жолукканга чейин сак саламатта калыңыздар, достор. Албетте, биздин каналга жазылып, коңгурочону басып, биз менен дайыма бирге болуңуздар. Биз көрсөтүүнү жыйынтыктадык.